Урматтуу журналисттер, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, биз бүгүн Айзада Канатбекова кызыбыздын, карындашыбыздын, кыргыздын атуулунун трагедиялык болгон өлүмү боюнча сиздер менен жолугуп отурабыз. Бул трагедиялык өлүмдү мен аябай толкундануу менен, жан дүйнөм шунчалык эзилүү менен ата катары дагы, кызматкер катары дагы Ички иштер министрлигинин, Кыргызстандын атуулу катары дагы аябай катуу кабыл алдым. Мен Айзада Канатбекованын туугандарынан, жакындарынан, тааныштарынан, ушу шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын начальниги катары кечирим сурайм, ал кызды тирүү алып кала албадык. Бирок бүгүнкү күндө Ички иштер министрлиги 5 апрелден бери күндөп түндөп ыкчам кызматкерлер дагы, тергөө кызматы дагы, атайын ыкчам топтор дагы Кыргызстандын бүт булуң бурчтарында ушул кылмышка шектүү болгон, ушул кылмышка тиешеси бар балдардын үстүнөн, атуулдардын үстүнөн иштерди жүргүзүп жатат. Мен сөз берем, бардык кылмышкерлер мыйзам чегинде жазасын тартат. Ата катары менин да кабыргам кайышып турат. Баарыбызда кыз бар, баарыбызда карындаш бар. Ала качуу мен үчүн бул, адамды урдоо мен үчүн бул өтө оор кылмыш деп эсептейм. Мыйзамда да ошондой көрсөтүлгөн. Ошондуктан урматтуу журналисттер, мына бүгүн сиздер менен биз ушул фактыны ине жибине чейин чечмелеп, сиздер берген суроолорго туура так мыйзам чегинде жооп берүүгө биз бүгүн даярбыз. Сурооңуздар болсо бере бериңиздер. Во-первых, у меня вопрос к начальнику ГУВД. Да? Вы только что извинились, вы сказали, что этот вопиющий факт, да, то есть вас как отца там, и офицера возмущает. Да? Вы в отставку не собираетесь? Уважаемые журналисты, на сегодняшний день служба внутренних расследований, башкача айтканда Ички иштер министрлигинин ичкиликтөө кызматы тарабынан текшерүүлөр жүрүп атат. Ошонун текшерүүнүн жыйынтыгы менен чаралар көрүлөт. А сами вы не собираетесь? Мен азыр бул кылмышты ачышым керек, урматтуу журналисттер. Аягына чейин чыгып, бүгүнкү күндөгү биздин шектүү адамдардын баардыгын кармап, кылмышты аягына чейин чыгарышым керек. Менин милдетим ошондой. Хочу вам рассказать хронологично, значит, события по данному вопиющему факту. Значит, 5 апреля текущего года в службу 102 07 часов 30 минут поступило сообщение по факту похищения девушки на пересечении улицы Тыныстанова и Медерова города Бишкек. Значит, данный факт сразу был зарегистрирован, данное сообщение было зарегистрировано в журнал учета информации УВД Первомайского района, после чего на место происшествия выехала незамедлительно следственно-оперативная группа. По приезду на место происшествия была установлена девушка-очевидец, которая сообщила непосредственно в милицию по телефону 102, которая пояснила, что на ее глазах трое неизвестных лиц посадили девушку в автомашину красного цвета и увезли в неизвестном направлении. Значит. В ходе проведения оперативно-следственных мероприятий, значит, по месту совершения преступления были изучены камеры видеонаблюдения ближайших кафе и так далее, камеры наблюдения безопасного города, в ходе чего было установлено номерные знаки данного автотранспортного средства. Сразу же после этого даны ориентировки по всем подразделениям органов внутренних дел областей и города Бишкек. Значит, ориентировки были разосланы, созданы оперативные поисковые группы, которые были направлены. В ходе изучения, значит, так детально объясню, в ходе изучения камер безопасного города мы отследили маршрут данных автотранспортных средств, которые передвигались в западном направлении города Бишкек. Значит, мы уже сделали выводы, что она выдвигается в южную сторону. Сразу же направили несколько оперативных групп на проческу, значит, новостройки города Бишкек, которые находятся в западном направлении. Далее, значит, выставили пост на пост Сосновку и в Джаильский район начали отрабатывать. Значит, что нам немного времени, значит, заняло, значит, мы установили владельцев данных автомашин. Значит, основная автомашина, вот эта Honda Civic красного цвета, она была зарегистрирована на гражданина, жителя Джаильского района Чуйской области.
Значит, пока мы его нашли, он нам пояснил, что данный автомобиль он с февраля месяца, значит, дает в аренду, никаких доверенностей он не выдавал. Эти доверенности у нас, как вам известно, они нигде у нас не регистрируются, и это у нас заняло определенное количество времени, чтобы установить, кто передвигается на данном автомобиле. После того, как этот автомобиль Honda Civic был зарегистрирован на западном выезде города Бишкек, больше она в эти дни нигде не фиксировалась, значит, камерами. Данный гражданин пояснил, что с февраля месяца он ее, значит, сдает в аренду определенному гражданину 90-го года рождения, КД, инициал у него. У нас заняло время, потом мы нашли этого гражданина, который пояснил, что данным автомобилем управляет его брат, который тоже погиб, Тенизбаев Замирбек, управляет его брат. Установили его номер телефона и продолжили дальнейшие оперативно-поисковые мероприятия. Значит, нами были вот эти группы направлены, значит, по территории Чуйской области, это верхняя зона, в микрорайоны, начали отрабатывать гостиницы. На данные телефонные номера, значит, мы по месту происшествия, когда мы приехали, мы еще не знали, кто такая потерпевшая, потому что очевидец сообщила, она просто нам сообщила то, что девушку туда задержали и машину похитили в машине. Мы не знали, кто такая потерпевшая, мы ее не устанавливали, не знали. Потом далее, когда потерпевшая обратилась, мать потерпевшая обратилась где-то между 12 и 13 часами, значит, в УВД Первомайского района, и тогда мы выяснили, что похитили именно Айзаду, да? Выяснили ее сотовые телефоны, потом по этой машине выяснили телефоны, значит, подозреваемого, начали прозванивать, они временами включались, выключались, у Айзады телефон вообще был отключен. Оперативники прозванивали эти телефоны, дальше мы технические свои мероприятия проводили. Потом где-то примерно в 16-10 часов 5 числа на телефон подозреваемого Замирбека, погибшего, дозвонились оперативники, с ними провели беседу. Мы продолжали поиски, было задействовано огромное количество личного состава. Продолжали поиски, значит, параллельно продолжали поиски второй автомашины. Она также, мы установили то, что она была оформлена на одного человека, которая также сдавала в такси. Оба эти водители обеих этих машин, они, получается, нигде не жили. У них не было адреса, места проживания, они жили в машине и таксовали. Они по городу таксовали. Потом, значит, примерно в 19:00 часов гудки пошли на телефон Айзады. Мы сообщили об этом матери, чтобы она не испугалась. Мать дозвонилась до нее, она наш телефон не подняла. Мать дозвонилась, мама переговорила с ней. Она сказала: мама, не переживайте, я скоро приеду домой, я с ним сам разберусь. Далее наши сотрудники оперативные тоже дозвонились до этой девчонки, до Айзады дозвонились. До Айзады дозвонились, она сказала: вы не лезьте, это наши отношения, я сама разберусь. И далее выключила свой абонентский телефон. После чего мы начали проводить дальнейшие оперативные мероприятия. Ночью мама сообщила, что она до сих пор домой не вернулась. И мы дальше продолжили работать по этим. Мен атым Альмир, мен блог медиадамын. Сіз азыр айттыңыз, қыздың ата-энеси менен сүйлөштүк, анан айдоочуга чалдык деп. Кыздын ата-энеси менен эмне жөнүндө сүйлөштүңөр? Кыз айдоочуга эмне деп айттыңар? Эмне деп сүйлөшүп? Айдоочуга чалганда биз деген мындай суроо койдук: силер каякта жүрөсүңөр, келбейсиңер, эмне болду деп туруп милицияга чакырдык аларды. Анткени деген телефонду эртеден бери кечке чейин чалып атканда ал өчүк болчу. Анан бир убакытта саат 16:00 чамаларында биз чалып туруп, ал телефонду көтөрдү. Көтөргөндөн кийин биз суроо бердик: каяктасың, келгиле, биз милициядан болобуз деп туруп конкретно айттык. Айтып туруп, он не поддался разговорам. Ал бизге түшүндүрүп берди. Мен бул кыз менен 4 айдан бери сүйлөшөм. Биз үйлөнөлү деп атканбыз. Бизге тийишпегиле деп туруп телефонду өчүрүп салды. Андан кийин, уже 3 сааттан кийин биз Айзадага, маркум Айзадага номер чалганда телефон иштеп баштады. Иштеп баштагандан кийин биз апасын айттык. Биздин номерди албай койду. Апасы чалгандан кийин ал телефонду көтөрүп, апасына айтты: мен түн ичинде үйгө келем. Переживать этпегиле, мен азыр Замир менен өзүм чечишип алам, анан үйгө келем деп түшүндүрүп айтты да. Андан кийин биздин опер кызматкерлер чалып, кыз менен сүйлөштү. Ал да бизге ошондой эле апасына айткан сөздү бизге кайталап айтып берди. Тосын Азаттык радиосунан. Сиздерге ошо кыз чалып атканда, айдоочу чалып атканда геолокациясын табуу техникалык мүмкүнчүлүк бар да, анан ошо кезде эмнеге барып анан өзүнүн Ал кезде биз деген
фиксация кылганбыз, локациясын фиксация кылганбыз, ошол жактардын баарын проческа кылып карап чыкканбыз. Аяктын баарын полностью бүт өйдө жактын баарын группалар барып туруп, изилдөө кылып туруп карап чыгышкан. Негизи техникалык мүмкүнчүлүк бар топконго телефон аркылуу. Бар. Бирок азыр деген мындай да, азыр силерге деген бул техникалык мүмкүнчүлүктөрдү мындай детально түшүндүрүп бере албайм. Анткени сиз аны сиз да түшүнбөйсүңөр. Мен түшүнгөндө могу айтайын. Малчылар айтты деп маалымат берип Ооба, местный малчылар чалып. Геолокация боюнча бар издебипсиздер да? Жок, геолокация менен издедик. Бирок техникалык мүмкүнчүлүктөр алар ар кандай болуп калат да. Перекидывать этип, туура эмес көргөзүп калат. Ошондой моменттер бар да. Да. Анан дагы мындай кичине загвоздкалар болуп калды. Азыр дагы түшүндүрүп берейин. Бизде азыр деген билесиз, соттун санкциясы керек мыйзамдар боюнча. Санкциясынан кийин бүт ошол техникалык моменттерди алгычакта бул деген убакыт өтөт. Биринчиден. Экинчиден биз аны алгандан кийин жанагы подельниктерин устанавливать этиш үчүн башка телефондорду да көтөрдүк да. А бул телефондорду баарын деген сим карталарды Ош базарынан саткан, бир сотовый оператор саткан. Ал башка кишилердин атына зарегистрирован болуп калганда, ошол бизге деген убакыт неметип калды да, тоже берилип калды. Анткени бүт телефондордун баары өчүк болчу. Күйүп туруп бизге определенное время керек да. Күйүп турганда определенное времяда биз анын деген локациясын жакшылап текшере алабыз. Камерага тартылыптыр. А камера эмне үчүн Бишкекте керек алчы. Анткени Жок, мен азыр сизге мен сизге ушул үчүн керек да, туурабы? Мен түшүндүм сиздин сурооңузду. Мен эң башында орусча айтып кеттим. Биз бул камералардын баарын, безопасный городдун баары менен маршруттун мы изилдеп чыктык маршрутун. Маршруту бизде бар болчу. Бул маршрут боюнча бул машина батышты көздөй Бишкектен чыгып кеткен. Акыркы камера ак өргө бар го, жаңы коңуш ак өргөдөн акыркы жол чыгып кетип атат. Андан ары жок. Анан ошон үчүн биз ошону безопасный город менен отслеживать этип атып, барып туруп Сосновский постко чейин бардык. Сосновский посттун камераларын көтөрсөк, аяктан өткөн жок. Тугашы көздөй ал машина өткөн жок. Ошондуктан биз бияктан да группалар Чүй өрөндө, Бишкек шаарында группалар иштеп атканда, гостиницаларды карап, тияктарды карап, анткени деген локациялар 12-микрорайон тияк биякта туруп көрсөтүп атканда. Она перекидывала, да, технические моменты сейчас не могу вам объяснить так, словами. Аны көрсөтүп түшүндүрүп бериш керек. Жаңылсал Керимова, ак медиа маалымат агенттиги. Сиз айттыңыз го, Сосновкага чейин шаардык ошол камера менен карадык, отслеживать этип депчи. Сосновкага чейин эмес, ак өргөгө чейин. Макул, ак өргөгө чейин. А камера ошол жакта эмне үчүн Алматинка менен вверх жок бул камера? Эмне үчүн ал жерде? Жок, бар. Мен дагы сиздерге түшүндүрүп берейин. Биз безопасный городко деген, коопсуздук шаарга деген маалыматты бергенде, машиненин мамлекеттик номерин бергенде, ал бизге көрсөтүп берет. Бул машина каяктан өткөн депчи. Ошону мен түшүндүрүп атпайм. Саат 7:28-дерде похищение болуп атат, эртең мененки. Бул 7:37-де ак өргөдөн камерадан чыгып кетип атат. Бүттү. Горький, Белинскийден илинип атат камерага. Ошонун арты менен барып туруп, ошол жактан чыгып кетип атат. Ошондуктан биз деген барып туруп, Минтранстын камераларын текшерген үчүн биз Сосновкага барып туруп, ошол жактан текшерип, убедились да, что бул машина тияка чыккан жок, ушул жака. Анан бияктан издеп туруп, уже полный силы өйдө жака. Масалиева Алматинский көчөсүндө камера турат. Эмне үчүн ал иштебейт? Аны мен камера байкашы керек эле го. Жок, Масалиева Чолпанский жак менен барган жок ал. Мен сизге дагы бир жок. Азыр мен түшүндүм. Бул ак өргө жактан кетип атпайбы? Ак өргө жактан дальше теряется. Ал аяктан өйдө жактан да выезд бар да, жанакы жал, село жал, жанакы мороктор менен да кирип кетсе болот да ак жака. Ошол жака кирип кетсе болот, анткени деген локациясы деген биринчи Таштөбө деп көрсөткөн. Таштөбө. А Таштөбө менен Арашан жакын да, ошону көрсөтө берет, там охват аябай чоң. Почему вовремя не была запрошена пеленгация в суде, да, условно? Не были пробиты базовые станции. То есть, это, насколько я понимаю, это не так много времени, во-первых. Сейчас я вам объясню. По первому вопросу. Пусть он ответит, да? Да, разрешите ответить по первому вопросу. Можно немного повторить? Да. Я сейчас вам скажу, да, мы берем... Я понял, дайте мне слово.
Мы зарегистрировали данный факт в журнал учета информации. Я выше сказал, зарегистрировали его в журнал учета информации УВД Первомайского района в 7:30 часов утра. Мы не знали, кто потерпевший, кто поехал на этой машине. Далее, в 13:28 мы регистрируем в единый реестр преступлений и проступков заявление мамы погибшей. Заявление мамы погибшей в 3:38 мы регистрируем, ее опрашиваем, и в ходе опроса мы устанавливаем телефон Айзада. Это в 3:38 мы устанавливаем телефон Айзада. Получение санкции занимает определенное время. Получается, мы установили телефон, следователь набивает определенные материалы, несут в прокуратуру, там согласовываем, идем в суд. Это тоже занимает очень много времени. Там быстро-быстро так это не получится. Это сейчас вот по законам, вот так, да, по уголовному процессуальному кодексу. Мы не можем, сотовая компания ни одна нам не даст без санкций. Сотовая компания нам ни одна не даст без санкций. Мы это уже потом, как санкции получили, мы потом выясняем базовые станции, понимаете? Конечно, мы бы сразу бы нашли бы, но мы все равно, мы прозванивали по этим телефонам, они были отключены. Хорошо, Да. после того, как, вот смотрите, в 19:00, да, вы сказали, Да. последний звонок был совершен. Почему Да. после этого или до этого времени вы не пошли, там, не побежали в ту же прокуратуру? Почему? Нет, мы побежали, они все там были. Сотовые операторы работают, вы знаете, это частная структура, гражданская, она работает до буквально 19:00, там, 18:30. Мы физически это не успеваем. Вот 13:38 регистрируется заявление в ЕРПП, следователь заполняет определенные бумаги, это тоже время. Оттуда едет в прокуратуру, с прокуратуры едет в суд, и вот эта бюрократия занимает определенное количество времени. То есть, получается, Да. по вашим словам, сейчас, грубо говоря, в таких случаях несчастных, да, и трагических, виновата, по сути, бюрократия. Получается так? Мы долго берем санкции на распечатку телефонных переговоров. Да, это не так просто, потому что мы можем же на каждого брать, там распечатки брать. Это же частная жизнь, это же тоже надо проверяться. Если каждому будем давать, вот, например, у любого из нас безопасность тоже, это же, да, кто-то будет давать. Санкцияларды көп алабыз деп атасыңар, азыр мен берип алайынчы. Ошол эле активисттерди, дагы бир блогерлерди кармаганы барганда силер заматта эле жетип барып, автоматтар менен жетип барып кармайсыңар, тинтийсиңер. А эмне үчүн бул жерде адам курдоо, алаканчуу ушундай оор кылмышка келгенде силер бездействовать этип каласыңар? Жок, биз деген Жок, бул деген суроо мында эмес. Бул 2-3 эле саат болуп атат. Жок, аналогия эмес. 2-3 саатта биз кантип алабыз? Ошону биз ала албайбыз 2-3 саатта. Кечиресиз, биз бирок ала албайбыз.